Мына карагыла, туугандар, карасаңыздар, илейген адамдын башына тийсе, жарылып кетчү таштар да, э. Карагыла, бир муштум таш, туугандар, бир муштум таш. Ушул жакшыбы? Караңыздар эми. Ассалам алейкум. Ким менен, я, жогору жакта ким менен сүйлөшөбүз? Жогору жакта ким менен сүйлөшөбүз? Ким могуну чөктүрүп атат? Я, ким төктүрүп атат муну? Ой, иштеген организацияда. Кайсы организация төктүрүп атат? Кытайда, Кытайда. Ким, аты жөнү? Могул килейген таш башкача эмне болот? Келсеңиз азыр, монатты. Килейген таш учуп келип, менин лобовой ума тийди да. Мына караңыздар, килейген муштундай болгон таш учуп келди. Чакыргыла, ким керек? Я. Чакырсаңыздар, арыз жазалы, бирдеме кылыңыздар. Алейкум ассалам. Аты жөнүңүз ким? Ким, эмне кызмат кыласыз? Жол жасап. Жол жасап, ким ответственный ушул жерге? Эмне болду, айтпайсыздарбы? Карасаңыз, килейген муштундай болгон таштарды жайып атасыңар. Анан? Учуп келип тийип атат. Акырын айдаш керек да, көрүп атасың.